Ноокат районунун Төрөбай Кулатов айыл өкмөтү учурда жазгы талаа иштерине 70% даяр. Айыл аймагында жалпы 1832 гектар сууга жер, ал эми 1021 гектар кайракы жер бар. Жаздын келиши менен сууга суу каналдары, ички арыктар толугу менен тазаланып, жергиликтүү дыйкандардын сууга болгон муктаждыгын жоюу багытындагы иштер жакшы деңгээлде аткарылган. Ал үчүн айыл аймагындагы айылдардын ички арыктардагы сууну максаттуу пайдалануу үчүн атайын иштер жүргүзүлгөн. Быйылкы жылга жазгы талаа жумуштарына 60-70% даяр болуп калдык. Себеби кыш узарып, март айында кыш узарды дагы, тез жаз келип кеткенине байланыштуу тез ыкчам иштер жүргүзүүгө туура келди дагы. Азыркы күндө 92 километр арыктар болсо, анын 70-80 километрге чейин арыктар чабылып бүтүп калды. Өзүңүздөр азыр көрүп келиңиздер, акыркы жумуштарын жасап, ирригация ишканалар, ирригацияны тазалоо, арыктарды тазалоо иштери жүрүп жатат. Каналдарды тазалады, андан тышкары ички арыктар 1 жумадан бери элдерди тез бардыгына арыктарды чапканга, көчөлөрдү тазалаганга мындай тез жумуштар жасалып атат. Бизде 3000ге жакын фермерлик чарба, жеке чарбалар бар, 3000ге жакын. Алар көбүнчө буудай, жүгөрү, беде, андан кийин жашылча жемиштер, помидор, ошондой жашылча жемиштер кылат. Андан кийин көбүнчө ал бакка, азыр көп жылдык бактарды эгүүгө өтө баштады. Өзүңүздөр белги болгондой, суудун жоктугуна байланыштуу азыркы суу жетпеген жактагылар өзүнчө скважиналарды бурут этип, скважина менен тамчылатуу суугарууга өтө баштады. Ошого көңүл буруп, көп жылдык бактарды тамчылатуу суугаруу менен ыкмалар менен бакка айландыруу башталды да. Ирилештирүү жарлыгынын алкагында айыл өкмөттөгү суу пайдалануучулар, жайыт пайдалануучулар ассоциациясы, таза суу жана тазалык ишканалары бириктирилип, бир мекеме болгон. Бул мекеме ишканалардын биригиши менен жазгы талаа иштерине даярдануу, ар түрдүү айыл чарба иштерин аткаруу жеңилдейт, дейт айыл өкмөт башчысынын орун басары. Ал эми айыл өкмөттөгү сугат арыктарынын узундугу 92 чакырымды түзсө, анын 70 чакырымы чабылып тазаланган. Ошондой эле айыл өкмөттө сугат суу таңкыстыгы негизги маселе болуп келет. Каналдар бетондолуп калса, суудун жоготуусу азаят. Себеби бизде канал өтө эле узун болгондугунан бизде 40% потеря сууда. Ошонун неместен көп дыйкандарга суу жетпей калып атат. Бизде себеби Кулатов айыл өкмөттөн кийин Ынтымак айыл өкмөтү бар. Жалпы каналдын узундугу, магистральный каналыбыз бул. Вунтрукос неме? Мешкос канал 38 километр, Вунтрукос 92,5 километр. Ошол ички арыктарда бизде 1 километр 800 латковый каналыбыз бар, калган бардык эле бизде жер канал. Өттө потеря көп. Азыр энди өзүңүздөр көрүп келген болсоңуздар керек, азыр основной каналга капатил салып атабыз, энди суудун жоготуусун азайтуу үчүн гана. Бизде опенда турат, бардык ошо эки айыл өкмөттүн ички суугат тармагы бардык испан балансында турат. Кудай кааласа жаңы өкмөттөн үмүтүбүз чоң. Бизге балким жардам берер. Тазалыкты айтты биринчи. Арыктарды, ички арыктарды жолдун бойлорун чабышты айтты. Ички арыктарды чабышты айтты. Айыл башчыларга жүктөдү. Элди мобилизация кылып, ички арыктарды чапкылашар жолдо деп ошолорду айтты өкмөтүбүз. Сатарали Миңбаев жакында эле Төрөбай Кулатов айыл өкмөтүнө жетекчилик кызматка дайындалган. Жаңы айыл өкмөт башчысынын тапшырмасы менен сууга суу тартыштыгын жоюу максатында каналдарды бетондоо үчүн цемент заводуна цемент алууга буйрутма берилген. Ошондой эле 3 скважинаны калыбына келтирип, суу чыгаруу боюнча дагы иштери жүрүүдө. Ошондой эле көрктөндүрүү, жашылдандыруу боюнча 3 айлыктын алкагында жергиликтүү тургундарга айлана чөйрөсүн тазалоо, бак тарактарды актап сырдоо, арыктарды чабуу боюнча айтылган. Өкмөткө рациация болуп, айыл өкмөт башчылыгына Сатаралы Миңбаев келди. Келгенден бери ошол айыл 2 айылды бириктирип айыл аппаратын түзүү боюнча, айыл ичиндеги иштерди алып баруу боюнча катуу иштер жүрүп жатат. Айыл ичинде быйылкы 2024 жылга карата көрктөндүрүү иштери жүрүп, көчө боюндагы
daraktar aktalıp sırdalıp ayıl cirgesinde elder gülüş yerlerine köçetlerde oturguzup iç karıklarda çağıp cazgı işlerge dayardık tatlı ucurup jatkan mezgili. Ayıl ökmötü 3 minge jakın firmerdik jana jeke çarbalar bar. Mında dıykandar göğünçöt kılkandu dan egindirin jana jaşılca jemişterde östürşöt. Akırkı gezde jergiliktüülör bağbançılıkka göğürük ıktap basımdıl bölügü mümö berücü daraktardı göp oturguzuğuda. Al üçün atayın dolborlordun üstünde iştep sırttan mümö berücü daraktardın türün alıp gelgenderi dağı bar. Buluş hareketler ölkö başçının Jaşıl Muras uluttuk dolborun alkağında bolup jatkan ayıl ökmöttön bildirişet. Jaşıl Muras'a alar özdörüle oşol dek kapasiteleri 7000 tüp. Bular Türkiye'den köçet alıp gelip 7000 tüp egişti. Andan sırtkarı el dağı özdörü egip jatışat. El özdörü küçü jetkeni kim özünün mümkünçülügüne jaraşa köçetlerdi alıp ege baştadı. Köyünce aytıp bayım mı? Köp jıldık baktarga köngül burup, köp jıldık alma, gilas, köyünce gilaska köngül burup, gilas egişti. Aylık bir tarafından dağı korktandırıga akçalar bölüngün. 150 bin som akça bölüngün. Bul biz köyünce yoldun boyundagı bayağı su jetpegen yerlerdi yoldun boyuna arçalar degip oşolordu korktandırıp jatabız. Jaşıl Muras uluttuk dolborun alkağında ayıl ökmöttü. İştetilbey turgan jerler jeke işkerlerge ijaraga berilgen. Mına ушunda işkerlerden biri Ulan Jaambayev 2017 жылы Баглан багбанчылык коммерциялык кооперативин түзгөн. 2020 жылы Арис долборун колдоосу менен 2 гектар жерге алча жана алма көчөттөрүн отургузган. Учурда дарактар мөмөгө кирип, былтыркы жылы алгачкы түшүмүн жыйнап, киреше тапкан. Практикадан алганда мына 3-3-3 жылда алдым мына ал. 3 жылда эми бир аз мөмөгө кереткен, быйылкы жылдан көп эле мөмө күтүп атабыз. 4-нчү жылдан толук мөмөгө кирет деген үмүттөбүз. Башында 2017 жылы 7 кишиден түзүлгөнбүз. Бүгүнкү күндө быйылкы жылы мына кошкон немелер менен кошулуп 13 адам болуп иштеп атабыз азыр. Негизинен алганда основной 13 адам өзүбүз эле анча-мынча ишчилерди алып келип, наёбун ишчилерди алып келип иштетебиз. Мисалы охранник коебуз бул жерге, анан жумушчуларды алып келебиз тергенге, отогонго жумушчулар менен жумушчуларды камсыз кылабыз. Бул жеке ишкерлерден ижара акы алынып, каражат айыл өкмөттүн ички эсебине түшүп, бул болсо жергиликтүү бюджетти көтөрүүгө салым кошууда.